Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер жана Байтуу каналынын катталуучулары! Бүгүн 12 апрель 2022 жыл. Биз Өзгөн автоунаа базарына келдик. Буюрса, бул чыгарышта Тико, Матиздерди тартып көрсөткөнгө аракет кылмакчыбыз. Андыктан биз менен бирге болуп туруңуздар. Азыр мына ушул биринчи эле ушул четте Тиколордун баарын тартып кетели. Азыр ушул Тико боюнча көрсөтөлү. Тико жылы канча, ага? 98. 98 жылы чыгарылган. Объем? 08, механика. 08, механика, 277 000 километр жүрүптүр. Баасы канча деп атасыз? 90 миң. 90 000 деп атасыз. Номериңизди айтып коесузбу? 0557 менен 16 66 87. Ушул номерге байланышыңыздар. WhatsApp дагы бардыгы бар дейт. Байланышып, өзүңүздөр дагы бир көрөсүздөр, баа берип. Кызыккандар көрөсүздөр. Азыр ичин дагы бир сыйра көрсөтүп коеюн. Стойкалары кандай, ака? Таза, ака. Көрөсүздөр, мыягында кичине бар, мыягы негизи таза экен. Ушундай салондо калды. Лонжерондоручу? Бир жагы кеткен дейт. Буюрса, көрүп, кызыккандар көрө бересиздер. 90 000 сом кеми бар дейт. Андан кийинки кызыл Тико, 98 жылы чыгарылган, 08 объем, 5-6 литр расход, механика дейт. 995 88 89 85. Акчасы канча экен? 90. 90 000 сом кеми бар. Стойка улар заводской. Стойкалары заводской. Лонжерондору кичине кичине. Лонжерондору кичине кичине эмес дейт. Азыр ичин дагы көрсөтүп коелу. Сырткы көрүнүшү жакшы экен. Катуураак, катуу. Катуураак тартыш керек беле? Секин тартып алыптым. Мына, 319 000 километр жүрүптүр. Мына ички абалын көрсөт. Полный иштейт дейт, рабочий. Мына жерде стойкаларын көрүңүздөр. Родной дейт го, көрөсүздөр. Артыңкы салон, өзүңүздөр да бир көрүп, баа берсеңиздер болот. Ой, катуураак чаап алдым окшойт. Номери дагы 15 61. Номерлерин айттык, буюрса, кызыккандар байланышыңыздар. Андан кийинки ак түстөгү Тикону көрүңүздөр. Жылы канча экен Тикон? Башка бирөөнүкүбү? Ээси жок дейт. Бул Тико кимден экен, сен эмеспи? Бул кимдики жана? Эжелер отурат да. Бул эже, ээси ким экен? Өзүнүн ээси сизден, баба? Канчада сабасыз, канчада атасыз? 120 000 деп атасыз. 120 000 сом деп атат экен. Объему канча? Жылы деген жылы? 97. 97 жылы чыгарылган. Стойка, лонжерондор кандай? Таза. Таза, завод дейт. Азыр стойкасын көрсөтүп коелу бир. Мына алдыңкы торпедаларын көрүңүздөр. Километрин көрүп коелу. Бизди тартып койбоңуз. Жок, 257 000 километр жүрүптүр. Мына стойкаларын көрүңүздөр. Стойкалары мына үстү мындай алып сонун жасап коюптур, бирок мына стойкасы. Көрсөтүп койсоң. Эмеси жакшы экен, бирок азыр абаздан номерин да сурап беребиз. Сырткы көрүнүшүн мындай жасап коюптур, антенналарды коюп, сонун кылыпчы. Азыр абаздан номерин сурайлы. Лонжерону кандай экен, аба? Жакшы эле дейт. Номериңизди айтып коюң, аба, кызыгып калгандар болсо. 0778 менен 09 70 70. Ушул номерге байланышыңыздар. 09 70 70. Канчага беребиз, аба? 110го келсе берем. 110го келсе бере бересиз. 110го келсе бере берем дейт. Жакшы. Андан кийинки Тико кимден экен? Сизден. Канча дедиңиз, ака? 70 000 сом. Жылы канча, ака? 96 жылы чыгарылган, 70 000 сом кеми бар экен. Лонжерон, стойкаларычы? Жакшы. Бир тегерет көрсөтөлү, ичин дагы кирип көрсөтөбүз. Азыр мына сырткы абалын бир сыйра көрүңүздөр. Көрүңүздөр. Азыр бир ичин көрсөтүп коелу. Мына ички абалын көрүңүздөр. 345 000 километр жүрүптүр. Мына стойкасы. Экинчи жагын көрсөтүп коелу. Мына экинчиси, көрөсүздөр. Көрүп, өзүңүздөр дагы баа берсеңиздер болот. Ака, номериңизди айтып коесузбу? 227. 79. 79. 87 87. 87 87 номерине байланышыңыздар мына ушул Тикого. Андан кийинки 4008 деген Тикону көрүңүздөр. Ак түстөгү. Көрүнүшү, сырткы абалы жакшы экен. Моторун дагы жууп, мындай таза кылып коюптур, көрөсүздөр. Азыр абаздан сурайлы, канча деп экен. Аба, канча деп атасыз? 130 деп атам. 130 000 сом деп атасыз. Кеми бар. Кеми бар. 327 000 километр 97 жүрүптүр. Жылкы. 97. Ичи жакшы экен, салону. Сатылат. Стойкалары мына көрсөтүп коеюн. Конкретный. Конкретный дейт. Лонжерону кандай аба? Лонжерондор жакшы, таза. Жакшы, таза. Азыр бир сырткы абалын көрсөтөлү. Аппак түстөгү. Негизи сырткы эмеси аябай сонун экен. Вид бар экен, көрдүңүздөрбү? Азыр абаздан номерин сурайлы. Аба, номериңизди айтып коесузбу? 72 менен 0772 67 76 32, срочно сатылат. Срочно сатылат. Буюрса, көрүп байланышсаңыздар болот. Жакшы иштеп экен мындай. Моторлор дагы таза. Андан кийинки кызыл түстөгү ичкөнү көрсөт, 96-жылы чыгарылган, 0,8 объем. Механика. Номерлерин айтайлы. 500 менен 0109 34. Канча экен? 80 миң сом. Сизден 80 миң сомдон экен. Лонжерон стойкаларычы? Лонжерону же стойкасы? Стойкасы бир жагы жасалган дейт. Мына ички абалын көрүп коесуздар. 155 000 километр жүрүптүр. Мына стойкасы эми мына жагы жасалган экен да. Азыр арткы салонда көрсөтүп коелу. Көрүп өздөрү дагы баа берсеңиздер болот. Ака, тикени канча деп атасыз? 80. Азыраак түшүп берем. 80 миң сом, азыраак түшүп бересиз. Азыраак эле. Азыраак түшүп берем дейт. Көп эмес дейт. Жылы канча? 96. 96. Стойка, лонжерондору? Лонжерон бир жагы таза, бир жагы кылынган. Бир жагы таза, бир Стойка жагы ошондой. кылынган. Стойка деле кудду ошондой. Бирок жакшы. Мотор, коробка жакшы. Мотор, коробкасы жакшы дейт. Ходовойлору? Жакшы ходовой. Жакшы. Азыр бир сыртын тегереп көрсөтөйүн. Андан кийин ички абалын да көрсөтүп, силерге номерин дагы алып берген аракет кылайын. Кызыккандар буюрса байланышыңыздар. Көрүп өзүңүздөр жаккандар. Эми көрүп баа бересиздер. Биз азыр ичин көрсөтөйүн. Мына ички абалы. Километрин көрүп коелучу. Так, 230 миң километр жүрүптүр. Стойкасы мына ушул жагы кылынган окшойт. Андан кийин мына экинчи жагы. 80 миң сомдон аз маз коюп берем дейт. Көрөсүздөр. Салону жакшы. Салон жакшы, сыйлар жаңы дейт. Көрсөтүп коеюн. Ака, номериңизди айтып коюңан бир. 109 менен. 88 01 88. Ушул номерге байланышыңыздар. Байланышып дагы маалымат алсаңыздар болот. Мына ушул тикого. Канчага? Срочно сатылат экен. Көрөсүздөр. Андан кийин мына ушул тикону көрүңүздөр. Продаю дептир, бирок эч нерсе жазбаптыр. Азыр оозунан сурайбыз экен. Чекеден көрүңүздөр. Канча дедиңиз, аба? 60 ками бар. Стойкалар таза. Стойкалар таза дейм, а? Жылычы? 96. 96. 317 миң, 17 миң километр жүрүптүр. 50 миңге мен. Мынаны 60 миң доспу? 60 миң. Мына стойкасы. Мына стойкасын көрсөтүп коеюн. Жок, кошпойм. Таза. Таза дейт. Көрүп өздөрү дагы баа бересиздер. Мына торпеданын көрүнүшү ушул. Номер ошол. Номер мына. 60 миң сомдо болот экен. 997 95 95 83 номерине байланышыңыздар. Арткы дөңгөлөгү бирөөсүнөн, бунусу жөнөкөй дискадан. Эми бул каптан көрсөтүп коелу. Бул жагы деле эме, артыңкы баллон көрүнбөйт. Антип көрүп коелу. Мына эч нерсе. Мына бул жагы деле обычный экен. Мында көрүп кызыккандар буюрса байланышсаңыздар болот. Өчүрт Матиз автоунааларына келди. 99-жылы чыгарылган Матиз 1, 0,8 объем, 5-6 литр расход, механика, байланыш номерлери 551 11 83 14 номерине байланышыңыздар. 130 миң сом кеми бар экен алар. Буюрса, көрүп өзүңүздөр дагы баа берсеңиздер болот. Биз азыр бир сыйра тегеретип көрсөтүп коелу. Өзүңүздөр да бир көрүп баа бересиздер. Матиз дегендер болсо, көрүп номерлерине дагы байлансаңыздар болот. Азыр ички абалын көрсөтүп коелу. Мына салонду мындай көрсөтүп коелу. Километри 312 километр жүрүптүр. Торпедалары жакшы экен. Стойка эмелери кандай, ака? Таптаза. Лонжерондорду эмелер, таза дейт. Таптаза дейт. Буюрса, көрүп, баа берип сүйлөшсөңүздөр болот. Андан кийинки Матиз 2 150 миң сом болот экен. Өзбекстан. Азыр бир тегерет көрсөтөлү. Андан кийин номерин дагы алып берели. Мына бир тегерет көрсөтөлү, көрөсүздөр. Бир сыйра краска болгондой. Өзүңүздөр да бир көрүп баа бересиздер. Азыр салонун километрин көрөлү, канча километр жүрдү экен. Механика. Километри 246 000 километр жүрүптүр. Немеси, жылы канча, ака? 2009. 2009-жылы чыгарылган экен. Номериңизди айтып коесузбу? 0507 53 83 71. Ушул номерге байланышыңыздар, буюрса, кызыккандар Матекиге көрүп баа бересиздер. 150 000 сом кеми бар дейт. Андан кийинки Матиз 2ни көрөлү. Бул жылы канча экен? 2007. Өзбекстан, Корея. Өзбекстан. Акчасы канча, ака? 180. А, 140 мордасы. 140 000 сом кеми бар деп атат экен. Азыр бир тегерек көрсөтөлү. Көрүп, өздөрү дагы баа бересиздер. Андан кийин номерин да алып беребиз. Бирок мына жерде агаларыбыз бир көрүп атат экен, кызыгыпчы. Өтүп кетейин, ака, салонду көрсөтүп коеюнчу. Мына салонду көрүңүздөр. Гидравлика дейт. Механика. Скорость механика экен, көрүңүздөр. Километри 197 000 километр болуп калыптыр. Андан кийин негизи стойкалар булардыкы көрүнбөйт деле экен. Көбүнчө буларда да стойка кетип калат дейт. Көрөсүздөр. Азыр номерин да сурап берели. Ака, номериңизди айтып коесузбу? Жок, аны жөн эле койгула. Айтпай эле коелу номер. Ооба, айтпай эле. Номер айтпай эле коелу. Буюрса, көрүп атышат экен, сатып кетиши мүмкүн экен. Андан кийинки серый түстөгү Матиз 2, 2008-жылы чыгарылган, 0,8 объем, 5-6 литр расход, механика экен. 556 36 19 92 номерине байланышсаңыздар болот. Акчасы канча, ака? 180 000 сом. Производствочу? Өзбекстан. Механика экен. Километри 271 000 километр жүрүптүр. Мотор, коробкалары кандай, ака? Жакшы. Номер сиз айтты, а? Номери бар экен, ооба. Буюрса, көрүп, өздөрү дагы баа берип, сүйлөшсөңүздөр дагы болот, агалар. 180 кеми бар дейт. Буюрса, көрүп баа бересиздер. Мына ушундагылар. Бүгүн биз өзгө машина автоунаа базарынан Матиз Тиколорду тартып көрсөткөнгө аракет кылдык. Сунуш, пикирлер болсо, комментарий калтырыңыздар. Ал эми орус автоунааларын, аралаш автоунааларды мындан кийинки видеороликте көрөсүздөр. Андыктан кийинки ролик биздин каналга назар салып туруңуздар. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар.